Обурчак сымал замана токтобой чуркап баратат. Кенеде ишиң бүткөнчө кеч кирет, дароо таң атат. Өткөнгө делең окшобой өзгөрдүк десем жарашат. Көр, турмуш толкуп, чайып алып, көп ойлорду жаратат. Чырпыкты минип ат кылып, чүк ойногон бала чак кайран мезгил кулундай кайрылып келбейт самасак. Азыркы балдар төрөлгөн акылдуу бизден карасак. Соргон сүтүн унутуп, соткаңды көрсө талашат. Алмадай башың түшүнбөй аң таң болуп калат да. Айфонду берсең колуна, аң чөнөгүн калтырбай аңтарып чыгат заматта. Үйдө жүрсө жөрмөлөп үйрөнгөн дейсиң каякта. Ар жерден азыр вайфай көп, техниканын заманы, телмиребиз пай пай деп. Бастыргың келсе балаңды, соткаңдын эле көрсөткүн, кыйналып жүрбөй тай тай деп. Балдарга койбойм суроону, чоңдордон жукту бул оору. Башкасы жетпей жатканда башталып келди миң оору. Көтөрүп өскөн арга жок, көр турмуш берген сыноону. Эс тутум эчак кор болуп, эшиктери бекиген. Сонун заман болду деп, азыр соткалуу болдук экиден. 5 мүнөт соткаң жок болсо, береке качат бетиңен. Аралга түшүп калгансып, азасың дароо этиңен. Тамырың менен бүткөнсүп, таптакыр чыкпайт эсиңен. Илгериң аманат берсең, шаарыгаң айдоочуң алып, жанынан автобус менен жеткирчү. Ал оокатың барганча айлана күйгүм кечкирчү. Желдей сызып буюрса жетсе керек деп билчү. Азыр берсе аманат, атайын такси чакырат, 90 жолу соткадан тосуп ал деп бакырат. Илгеркидей анткени ишеним деген азыраак. Бир заманда кыз жигит бири бирине кат жазган, толкун урган сүйүүдөн толкунданып бат жазган. Каректен улам өткөрүп, конвертке салып чапташкан. Ашыктык күчүн карачы, андагы кайран жүрөктөр ак барак менен антташкан. Азыр болсоң, агенттен сүзүлгөн 5 жыл мурунку сүрөтүн коюп сакташкан. Жанынан көрбөй бир жолу жаным деп күндө какшашкан. Эми алар жаштар, түшүнөм, эмнелер өтпөйт жаш баштан. Азыр чоң эле биздин агалар чокчоңдоп жарын какшаткан. Алыска кетип иштейм деп, ала жип бутун аксаткан. Таап алып башка бирөөнү татына сулуу жаш жактан. Аялынан үйдөгү атайын келип айтпастан, таштанды кылып жүрөктү тамгага байлап, ниетти талак деп коет ватсаптан. Ушундай көбүнө курал болду телефон, урунганың алоолоп убал болду телефон. Алысты жакын кылса да, алаксытып жакынга дубал болду телефон. Бир кылымда баратат, бирде бузук, бирде оң. Кыйла эле бизден авторитет Бителоо менен Мегаком. Бул үчөөнүн күчүндө, бул соткаңдын ичинде бүт дүйнө баткан калаа бар. Издесең, баары табылган интернет деген бала бар. Интернети жоктордун ичинде үмүт санаа бар, интернети барлардын иштери тоого барабар. Коом деген уш экен, компьютер бетин сен карап, соо башка вирус киргизип, соткамдын бетин мен карап, интернет менен ооруйбуз, эл карабай, жер карап. Үйгө конок чакырсак, келген мейман кеп сурайт: чай пайың барбы дебестен, вайфайың барбы деп сурайт. Байланып кызыктарына баарыбыз болдук көз кулак. Инстаграм, Фейсбук, Одноклассник, мой мирлер, ааламдан кирген ар кимдер толгон токой соц тармак. Бирөөсүн элең айтайын билгенимче сөз тандап. Фейсбукка киргенде жүргөндөй болом ок кармап. Жашоогоң өтө пайдалуу, жакшы ой пикир кылчу бар. Бир жүрөт дайым ак кара бычактын да мизи сырты бар. Бузуктун башын кылтыйтып, буулугуп жазып туручу бар. Баштасаң оңдоп, кокустан башыңды жулат сынчылар. Жумурткадан кыр тапкан, жутунуп жазып чыр тапкан, жука мээдалай сынчы бар. Түнү күнүң отурган түркүн түркүн жандар бар. Кооз кийим кийинип, короздордой сүйүнүп койкоңдогон чалдар бар. Жан дүйнөңдү кубанткан жаңылыктар андан бар, кайра туруп муңайткан каңырыктар андан бар. Видеолор андан бар, мини ойлор андан бар, илип алган чоочун сүрөттү илип ойлор андан бар. Төбөлдөргөн арманын төгүп аткан андан бар, көмүскө кирип баарысын көрүп аткан андан бар. Жакпай калса бири бирин. Сөгүп аткан андан бар, 40 жаштагы аялдан кыз кезинде сүрөтүн коюп аткан андан бар, аны көрүп ар кандай жоруп аткан андан бар, макаласын чыгарган жазуучулар андан бар, философ болуп акылын казуучулар андан бар, тарых жүгүн көтөрүп ташуучулар андан бар, калемиңди менчиктеп качуучулар андан бар. Баары жаман дебейин, плюстары дагы бар, баары жакшы дебейин, минустары дагы бар, жылаңач катын жиберген вирустары дагы бар, чагылгандай кеп козгоп чаң салып аткан дагы бар, баракчаңды жүз жолу аңтарып аткан дагы бар, Манасты жеке менчиктеп мактанып аткан дагы бар, жараатын, айыбын чукушуп жар салып аткан дагы бар, жүдөбөй түшкөн сүрөтүн жүктөп аткан дагы бар, сүрөтүнө суктанып тиктеп аткан дагы бар, эрге тийип кетсем деп издеп аткан дагы бар, акыбалын кат жазып сурап аткан дагы бар, кызыл тилин ушактап бурап аткан дагы бар, Обама, Путин баш кылып, аркыларын төш кылып, беркилерин көш кылып шыбап аткан дагы бар, дагы бар, дагы бар. Интернет деген ушундай, баары жоктун баары бар. Фейсбук деген балакет, болду, экинчи кирбейм деп күндө кылам аракет. Анткен сайын жабышып, анткен сайын табышып, күн түнү жүрөм ичинде көзүмдүн майын агызып. Көргөн пайдам бул экен: көп адам менен таанышып, сыр аякка бал куюп, сый күтүп, пикир алышып. Акындан акыл уккула, айта албасам да жарытып. Колдонсок деймин азыраак интернет деген кокуйду, а көрөкчө батыраак, көбүрөөк китеп окуйлу, жакшылык менен жарышып, жакырлантпай дайыма жан дүйнөлөрдү байытып, баарыбыз тең жашайлы бактылуу өмүр карытып, жарык жол ачып, башкага жаратканды таанытып.